Үйлөнгөндөн кийин ушундай экен да, жалаң аялдардын дүкөндөрүнө да киришке туура келип калат. Могу Нуржан жөн жатпайт да, бул базар жолугуп калып эме сатып атыптыр. Бирок мынтип келин бала жолук молук ошо. Нуржан, эмне, страничка барбы, белгилеп коелу? Ошо белгилегенде буюрса, бүгүн биринчи жолу соода кылып атабыз. Болуп атырбы? Ооба, жакшы, кудайга шүгүр, соодада береке бар деп. Конечно. Пайгамбарыбыз кылган амалды кылып, мээнет кылып атабыз. Эң сонун, ийгилик. Жолук, келинчегиңерге жолук керек болсо, Нуржанга кайрыла бересиңер. Арзан, сапаттуу. Үйдө дагы бар, жеткирип берүү кызмат, полный доставка бакыянын ичи. Тааныгандарга карызга, сүткө бир жума, бир айга чейин бере Сүткө деген беребиз. Сонун экен, а? Ооба. Сүткө берет экен. Все, ийгилик, Нуржан. Соодада береке бар дейт, сен айткандай, ийгилик болсун. Тапкан акчаңарга береке берсин. Жаш семья тирлик кылып атат, короче. Колдойбуз, ийгилик. Пожалуйста.